кечиңиз менен ардактуу көрөрмандар, сиздер сүйгөн Музлайф программасы бүгүн жума күндүн эсебинен сиздер менен биргеликтебиз. Өзгөчө мүнөттөр сиздер үчүн бул күндө арнаганга даярбыз дейли. Себеп дегенде адаттагыдай эле жапжаңы клиптердин презентациясын камдап койгонбуз. Андыктан алдыдагы 1 саат бизден эч кайда алыстабаңыздар деп кызматка келген мен Айзада Кубанычбек кызы. Бул мүнөттөрдө катарыбызга дароо фобия аттуу ыры менен кыргыз эстрадасына жаңы гана кадам таштап келаткан Бакыт Сейитбековду кошуп алалы, ийгиликтерди каалап, андан соң коногубуз менен да тааныштырабыз. Жаралат багыттап, көнүп алганда көңүлдү калтырба, колумду сунам келчи жаныма. Музыка телеканалында жаңы клип. Жаныбек Оңолбаев «Күнөө кетти өзүмдөн». Адам болдум бактылуудай көрүнгөн, ичте муң сатып турат көзүмдөн. Сүйүлгөнсүң сенден күнөөң издебейм, сени сүйүп. Музыка телеканалынан биринчилерден болуп көрүңүз. Бир гана мыкты ырларды ар дайым биринчилерден болуп сиздер үчүн сунган Музыка телеканалында Музлайф программасы уланууда. Алгачкы коногум студияда кыргыз эстрадасында өзүнүн өзгөчө орду бар. Таланттуу, өзгөчө лирикалык ырлардын майын чыгара ырдаган бизде Жаныбек Оңолбаев конокто. Кош келдиңиз. Кош келдик. Көргөнүзгө кубанычтабыз. Мен да кубанычтамын сиздерди. Ассалам алейкум, саламатсыздарбы жалпы кыргыз элим. Жалпыңыздардын кирип келген Рамазан айы менен да чын жүрөктөн куттуктайм. Буюрса жакшы, сонун келип калдык. Көргөнүзгө абдан кубанычтабыз. Алгач эле жаңы клип, жаңы ыр кут болсун. Анан дегенде эле ырдын аталышынан баштагым келип турат. Күнөө кетти өзүмдөн деп ошондо мойнуңузга албырдап аткан экенсиз да. Келиңиз
ырдын тарыхынан баштайлы. Ыр негизи мындай сразу эле айтып кетейин, эми жашоого деле мындай өзүмдүн жашоомо деле тиешеси жок бул. Сиз айтып кеткендей, мен ушул көбүнчө лирикалык ырларды ырдайм го. Мындай Болгондо да кайгылууларды, жан дүйнөм ошого тартып эле, анан аккордеон ойносом дагы мындай ошондойлорду берилип ырдап алсам мындай эз алып калам да. Анан көп мындай угармандар, ушул тааныштар баардыгы эле сен чото ушул сүйүүңө жетпей калган окшойсуң, үйлөнбөй жүргөнүң себеби ушул окшойт деп айтып баштады негизичи. Уже көбөйүп кетти ушул сөзчү. Келиңиз анда ушул жактан кайрылуу кылабыз азыр. Анан мен айтарым ошол ал ага деле байланышы жок эч кандай. Болгону ырларды ушул өзүм жактырып, өзүмө жаккандан кийин анан кийин жаздырып ырдайм өзүм. Анан бул ырды дагы ошол өзүмдү ушул айтып отуп, сиздер деле таанысыздар. Мен ошо дос балам Зарлык Камбаралиев деген ырчы. Ошол досубузга атайын мындай заказ кылып айтып ушундай ыр десем, ал да түшүнөт мен кандай ырлар жактырарым. Анан ошентип ушул ырды сунуштагандан башында мындай көп мындай көңүлдөнгөн жокмун да негизи. Ыр жакшы быш электе, ийине жете электе жакшы болбойт. Анан ушул аккордеонго салдырып, наркы эрке кылып ырдагандан кийин анан уже жагып баштады. Мен ушул ырды ырдайын деп эле анан ошондон кийин сразу ырдап калдым да. Анан эми Кудайым буйрса, мынакей алдыда дагы ырларымды жаздырып атам буйрса. Ушул Рамазан айында дагы биз көбүнчө бош болуп калабыз, чыгармачылык адамдар. Анан той маарекелерден бош болуп, чыгармачылыкка убакыт бөлүп, Ооба. Анан азыр бул сиздердин эфирден кеткенден кийин да сразу эле студияга барам. Жаңырды. Ооба. Анан өзүм да уже студияга барганда эле эме айтып баштадым. Мага жайыр эмес мындай шаңдуур жаза алчы депчи. Неге деп эле баары күлөт, мен ырларым баары эле ушундай болуп кетти десем, баары күлүшүп эле анан мен лириканы токтотпойм албетте, мен мындай жагат өзүмөчү. Болгону бир аз убакытка ушундай лирика, жайыраак ырларды токтотуп, мен жакындарым, досторум да айтып атат, бир шаңдуураак мындай күлө турган, ойной турган бир ырлардан ырдачы, бир чыгарчы депчи. Анан Кудайым буйрса өзүмдүн оюмда ошондой болуп атат. Жакында угуп каласыздар. Буйрса, ал ырды да күтөбүз. Ага чейин бул чыгармага токтолсок, чыгарманын клипи, режиссер ким, сценарист ким, башка каармандар? Бул клиптин ошол сценарийин ушул өзүм менен дос балам, ал дагы биз Бүүсара Бешенаилевде ошо окуп жүргөндө мындай курсташ десем болот. Ал ошол кинооператор жагында окуп, Күлчоро деген балким тааныйсыздар. Анан ошол досум менен сүйлөшүп отуруп, ошого тарталы десем, болду, тартабыз деди. Анан негизи мындай кыйын кылып деле, аябай деле сюжетный кылып тарткым келген жок. Анан ага деле түшүндүрүп айтсам, ал деле түшүндү, экөөбүз бири-бирибиздин оюбузду түшүнүштүк. Анан экөөбүз отуруп, анан да бир дос балдар менен отуруп, мындай сюжетти кандай кылалы, мындай түшүнүктүү кылып эле, чакан кылып эле эметели деп. Анан ушундай сценарийге токтолуп калдык. Анан аткаруучулар боюнча тартылган ушу өзүбүздүн эле мындай тааныш карындашыбыз. Эми жашоодо баягы буйруктан эч ким эч жакка кача албайт. Главный ролго тартыла турган бала да башка болчу негизи. Эртең клип тартабыз дегенде ал уктатты. Ошо мен мейли дедим мен. Келбей койду, албай койду. койду. Жок, мен бошобой калдым, ушундай болуп калды деп. Анан өзүм да жакындай аке үкө болуп жүргөн иним бар эле ошол Таластыкта уже. Анан оюма шыр эле ошол келди, мындай жакшы адам менен негизи мамиле курасың го. Өзү жакшы бала аябай клиптеги. Күлүп коюп эч унчукпайт. Аке, байке деп коюп эле. Анан шыр эле чалдым. Аке, аны мен аткара албайм да деп эле. Анан аткарбайсың деле. Мындай бир аз жеңилирээк эле болот десем. Макул анда аке ошондой кылалы. Ушинтип атып ошол тартылып калды буйрук экен. Ушундой жалаң гана тааныштардын жардамы менен тартылып калган экен да. Демек чыгым деле көп кетпеген сыяктуу. Чыгым деле ооба, орто. Канча мисалы үчүн ушул клиптин болжолдуу баасы? Муну айтыш керекпи? Ооба. Канча? Так, бир 1000ге жеткен жок. $1000. $1000 бир аз жеткен жок. Ошонун тегереги болду. Клип бүткөн соң алгач эле кимге көргөздүңүз? Клип бүткөндө алгач эле кимге көрсөттүм? Досторума көрсөттүм. Ошол өзүмдүн бала кезден чогуу окуган классташым ошол жумуштары менен шаарга келип калып, анан жүр чогуу бир жерден ооз ачалы деп, анан бир жерге тамактанып жерге барып ооз ачып отурайын деп атып, анан кийин ооз ачканга чейин бир аз убакыт бар эле, анан мен көрчү деп анан телефондон коюп бердим. Биринчи ошол адамга көрсөттүм. Андан кийин эле сиздер жака жөнөттүк. Сонун. Анан негизи эле жогоруда айтып калбадыңызбы, бул ирет негедир сюжеттен алысыраак болгум келди деп.
Себеп дегенде азыр музыкалык көз караштар өзгөрүп, муд видео дегендерге басым кылып, анан трековый клип дегенге басым кылган үчүнбү? Ооба, негизинен ойлоп көрсөм, буга чейинки клиптердин баарыбызга эле белгилүү го. Мындай 3 мүнөттүк, 3,5 мүнөттүк ырга мындай кино сыяктуу кылып тартып салат го аябай эле. Аны ойлосоң, эми бул ыр экен да. Ырдын өзүнө жараша кылып, мындай кыскача түшүндүрмө берип эле тарткан, менин оюмча туура экен. Анан ойлоп көрсөк, элдин баардыгы акырындык менен ушундай түшүнүктүү туура кабыл алышып, ырчылар да, клип тарткандар деле анан ушуну туура көрүп калды. Анан мага деле ушундай жакты. Бизде да бул жерде бир аз болсо сюжет бар да. Кээ бир ырларда ырчы эле, өзү эле отуруп ырдап, басып ырдап, бүтүп эле ырдын айына чейин бүтөт да. Мындай карап көрсөң, эми ал деле жакшы кадрларды алып эметсе, ал деле жакшынакай эле экен. Эми мен ойлойм, клип деген эми бул сөзсүз эле кино эмес да. Кино деген вообще башка. Клип деген клип болуш керек экен. Анан ошол себептен биз дагы ушинтип тарттык да. Негизи ыр чыгарма көрөрмандардын көңүлүнө тогуш үчүн эң биринчи кезекте эмне жакшы болуш керек? Ыр албетте. Ырдын өзү, мааниси, сөзү. Негизинде мен дагы айтып кетейин, эгер уруксат болсо. Буга чейинки мен да жакшы элибиздин жүрөгүнөн орун алган Сирендерим чыгармам. Ооба. Бул ырдын деле ыр аябай жакшы болгон. Клибин эмес, мен ойлойм, клибинде эле мындай сюжет жок кылып эле тартканбыз, баягындай кылып. Анан эң негизгиси ыр жакшы болсо, бардык жагынан сүйрөп кетет экен. Клип деле мындай аябай деле важный эмес экен да. Жардамчы катары. Ооба. Обону же ошондо сөзү? Обону дагы, сөзү дагы. Өкөтөп келиши керек. Сиздин ырларыңызды көбүнчө продюсер жок өзүңүз иштейсиз го? Ооба. Эң биринчи досторуңуз деп жогоруда айтып калдыңыз, негизи бүт клиптериңизде сизге ар дайым кеңешин берип, ушунун сонун болуптур, могул жерин оңдоп коюш керек деген адам барбы? Бар албетте, менин жакындарым, досторум, өзүм жанымда жүргөн, сүйлөшкөн мындай. Албетте бир баш, эки баш андан жакшы, үч баш андан жакшы дегендей, мен деле жалгыз чече албайм баардык нерсени. Улуулардан совет алам, сурайм, бул андай экен, муну мындай кылсам эмне болот? Болобу, болбойбу? Болбойт, наркотик болуп атса, элдин көбүрөөгү ошону жактырбай жатса, анан мен да токтотом. Значит, болбойт. Анан жок, мен өзүм жактымдай кылам деп эле мен антип кыла бербейм. Жыл башталып, азыр баардыгыбыз жеңди түрө, ушул 2026-нын майын чыгарабыз, буюрса ушул жыл ушундай мыкты иштерди бүтүрөбүз деп атабыз. Сизде кандай пландар болуп турат? Жогоруда уктук, эми Жаныбек мырза лирикадан, кайгылуу ырлардан алыстайт экен. Андан сырткары таптакыр башка стилде, башка форматтагы Жаныбек Оңолбаевди көрүп калышыбыз мүмкүнбү ошол жолу? Мүмкүн, буюрса. Мен өзүм да ошо ойлонуп, эми биздики мындайча айтканда народный стиль деп коебуз. Мен аккордеон ойнойм, комуз ойнойм. Ооба, элдик. Анан андыктан жалаң эле ушул бир эме менен ырдай бербей, башка жактан дагы ушу пландарым бар, сиз айткандай. Бирок азырынча, мына башталгандан, могу жыл жаңырып башталгандан баштап, бул ырым негизи 25 эле башталган. 25-жылдын декабрдан баштап эле. Анан ошентип атып ыр бүтүп, анан клип не болгончо эле убакыт өтүп кетти да. Анан ортодон жаңы жыл болуп кетти, ушинтип атып эле. Анан буюрса ушул будан кийинки ырларымды азыр уже бирөө даяр болуп калды. Ал шаңдуу, мындай кайгылуу же мындай окуялуу ыр эмес. Эми биз эми баягы тойлорго, жакшылыктарга, концерттерге барабыз да, анан ошол жерден дагы мындай элдин көңүлүн көтөрө турган мындай шаңдуу ушундай ырды алып чыгайын деп атам, ырларды. Андан кийин Кудайым буйрса кайрадан да ошо арасына лириканы аралаштырам. Жалаң эле лирика менен кете бербейм да, кыскасы. Лирикасы кантип болот дейсиз, Ооба да. Ал эми бул клиптин тартылышы канча күндө талап кылды? Эгерде ыр декабрдан бери даярдалып келатса, клип канча убакыт кетти? Клипти негизи ортодон үзүлүп калып атты. Бир-эки күн тартылбай ушундай болуп, кайра андан кийин мен бошосом, клип тарткандар бошобойт же тартыла турган. Эми алар бошоп биз айтканга келип берип атышты негизи. Клип тарткан баланын да жумушу көп болуп калып атты. Анан ошентип атып мындай общий бир 3 күндө тартып бүттүк да. 3 күндө. Эми баш аягын алганда бир жума деп койсок болот. Жасалышы менен, монтаждалышы менен, Жок, монтаждалган эмес. Тартылышын өзү гана. Монтажын ушул бир жумадай болуп калды. Ушул тиги клип тарткан баланын дагы, дос баланын бошогон күнүнө да карап аттык. Анан ошентип сүйлөшүп, бири-бирибизди түшүнүшүп, анан ошол бүгүнкү күнгө келди. Мынакей эч ким көрө элек негизи, ушул эч ким деле эч жака чыгара элекми, албетте биринчи ушу сиздерге алып келдик. Эң сон. Ошондо бул клип сиздин репертуардагы канчанчы клип болду болжол менен?
10дон ашты окшойт. 10дон ашты. 10дон ашты. Келиңиз анда калың элдин алдында, миллиондогон көрөрмандардын алдында дал ушул жаңы эмгегиңизди анда өз оозуңуз менен презентациялап өтүңүз. Андан соң көп күттүрбөй клипке дагы баш багалы. Ошондо эмне деп коюшум керек? Презентациялап ушул клипти. Келиңиздер анда эмес ушул жалпы кыргыз элим, көрөрмандар, мен ушул жаңы эмгегим баалап кетиңиздер. Ар бир адамдын ошо ою мен үчүн маанилүү негизи. Ырчы үчүн сынды да туура кабыл алам мен. Андыктан ошо жалпы сиздер үчүн ошол көптөн күтүп жүргөн да адамдар бар негизи буну. Ооба. Кыска жерин чыгарып эле анан жалпы сиздерге сунуштайм ушул жаңы клибимди. Күткөн күн келген экен да. Күткөн күн Анда биз сизди дагы бир жолу куттуктайбыз. Чыгармачылыкка ийгиликтер, өзүңүз айткандай, жаңы амплуадагы Жаныбек мырзаны дагы да жаңырлар менен күтөбүз. Ардактуу көрөрмандар, эми дал ушул күнөө кетти өзүмдүн аталышындагы жапжаңы клип сиздер үчүн Жаныбек Оңолбаевдин музыка телеканалынан биринчилерден болуп азыр чогуу көрөбүз. Сагынычым алып бүттү күчүмдү, унута албайт экенимди түшүндүм. Азабыңды тартырдың сен эмнеге, сени катуу сүйгөндүгүм үчүнбү, сени катуу сүйгөндүгүм үчүнбү. Адам болдум бактылуудай көрүнгөн, ичти муң сатып турат көзүмдөн. Сүйүлгөнсүң сенден күнөөң издебейм, сени сүйүп күнөө кетти өзүмдөн. Сени сүйүп күнөө кетти өзүмдөн. Жүрөгүмө отту тантып жандырып, сен сүйдүрсөң акылымдан тандырып. Көрө албай кеттің дөнөп тарланып, тартып алды сени менден тагдырым. Тартып кетти сени менден тагдырым. Адам болдум бактылуудай көрүнгөн, ичти муң сатып турат көзүмдөн. Сүйүлгөнсүң сенден күнөөң издебейм, сени сүйүп күнөө кетти өзүмдөн. Сени сүйүп күнөө кетти өзүмдөн. Адам болдум бактылуудай көрүнгөн, ичти муң сатып турат көзүмдөн. Сүйүлгөнсүң сенден күнөөң издебейм, сени сүйүп күнөө кетти өзүмдөн. Сени сүйүп күнөө кетти өзүмдөн. Сени сүйүп күнөө кетти өзүмдөн. Музыка телеканалында жаңы клип. Айбек Бакытбеков. Время. Только тебе доверил я жизнь и осознал мечты, миражи. И лишь знает небо, как я люблю тебя. Музыка
Музыка телеканалына биринчилерден болуп көрүңүз. Музлай программасы дагы да болсо биринчилерден болуп жаңырларды, жаңы клиптерди сунууга даяр. Мен болсо экинчи коногум келип калган. Чындыгында бул конок өзгөчө, себеп дегенде кыргызымдын байрагын көптөгөн чет өлкөлөрдө бийик көтөрүп намысыбызды коргогон кыргызыбыздын сыймыгы Айбек Бакытбеков бүгүн бизде конокто. Кош келдиңиз. Ассаламу алейкум, кутмандуу ушуга кечиңиздер менен. Көргөнүзгө кубанычтабыз. Мен да жалпыңыздар менен жүз көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Жана 7 жылдан бери өз мекениме келе элек экенмин. Ошо келип абдан сагынычымды таркатып жаткан учур. Ошо сиздерге рахмат, ушу биринчилерден болуп мени мындай тосуп алдыңыздар. Ошого ыраазычылык билдирмекчимин. Кубанычтабыз. Алгач эле жаңыр кут болсун. Кыргызстанга кош келдиңиз. Сизди миллиондогон көрөрмандар сөзсүз түрдө сагынды болсо керек деген ойдомун. Эми мындан ары кетпейсизби? Чыгармачылык жолду уланта бересизби бул жактан эле? Да, не деп койчу эле, эр жигит жоо бетинде, Эл четинде. Эл четинде, жоо бетинде дегендей, балким Кыргызстандын намысын коргош керек болуп калса, сынактарда коргош, ар кандай кырдаал болуп калышы мүмкүн, балким сынакта, балким ар кандай. Дагы кайсы жерде коргоп жүрөсүң анда? Биз ошого жаралдык да өзүбүздүн жерибизди коргогонго, музыка жагынан болобу, спорт жагынан болобу ар дайым даярбыз. Ошондуктан айтыш кыйын. Азырынча өз жеримде мындайча айтканда рахат алып аткан учур. Азырынча бул жерде элебиз. Эң сонун. Анда көрөрмандарыңыз дагы сиздин жаңы ырыңыздан рахат алат деген ойдобуз. Время аталышындагы жаңы ыр, жаңы клип келиңиз, анда ырдын тарыхын өтөлү. Ырдын тарыхы негизи өтө мазмундуу, бирок аны бардыгын айтканга убакыт, эфирдин убактысы жетпей калат деп ойлойм, бирок 2 саатка созулуп кетеби? Аны 3 саатка созулуп кетиши мүмкүн, бирок мен ошону бир орусча айтканда ёмкий кылып, мындай кыска нуска кылып түшүндүрүп берейин. Ошо ыр негизи 3 жыл мурун жазылган. Сөзүн өзүм жазгам, олонун да өзүм жазгамын. Аранжировкасын, кооздомосун Азамат Такырбашев деген мыкты агабыз бар. Ошо адамга таандык. Ал ыр негизи мен ошо бутумду жабыркап алып, тилекке каршы жакындарым арасынан бирөө кайтыш болду эле, бир тууган карындашым. Ошол карындашым кайтыш болуп, бул ырды негизи Кудайга бир катты, Кудайга жалынуу түрдө жазылган. Москва шаарында токойдун ичинде жазылгам да. 3 жыл мурун болгон. 3 жыл мурун. 2023-жылы экен да. Примерно ошол болжол менен ошондой болуп калат. Ошо анан Кудайга жалынып, суранып, эмне себептен мындай деп бир кандайдыр бир Кудайга кайрылуу менен жазылган ыр. Анан кийинчерээк баягы элдер туура эмес түшүнүп калбасын, элдерди өтө кайгыга салып койбоюн деп сөздөрүн баягы сүйүүгө буруп койгом да. Ошо менен ыр баягы сүйүү темасында болуп калды, бирок мазмуну өтө башка тема да негизичи. Сиз берейин деп жаткан жан дүйнөңүздүн түпкүрүндөгү ой башкача, бирок ырдагы сөздөрдү азыр учурга байланыштуу өзгөртүп кеткенсиз да. Сөздөрүнү жалпы угармандарга ошо сөздөрүнү өтө басым жасап укса деп ойлойм, анткени сөздөрү өтө башкача болуп жазылган. Мындай өзүм дагы кээде кунт коюп угам да. Кайра баалап, кайра өзүмдү баягы критикалап дегендейчи. Ошо буюрса. Сөзү да уну да өзүмдү деп калдыңыз. Бул сиздин алгачкы ырыңызбы, автордук? Жок, алгачкы автордук ыр эмес. Буга чейин деле жазып келгенмин, бирок буга чейин баягы орусча айтат го, юношеский максимализм депчи. Бир аз жаштык маанай менен жазылган. Бул кичине мындай жашоого бир аз түз көз караш менен, бир аз чоңоюп калгандагы бардык нерселери. Бир аз мындай кандай десем, токтолуп калгандагы музыка го деп ойлойм да. Мындан ары деле уланта бересиз. Буюрса, албетте, Алла таалам берсе, Кудайым берсе, жаза беребиз, токтотпойбуз буюрса. Ийгилик каалайлы. Ырдын тарыхы канчалык жан дүйнөгө оор тийсе дагы биз сизге көңүл айтканга учурдан мыктажбыз дагы, анан уланталы. Сүйүү темасын улай берелиби ошондо биз? Албетте, сүйүү темасын. Басымды, албетте. Позитивдүү эмесинде. Анда клиптин тартылышына өтөлү. Өтөлү. Кыргызстанда тартылдыбы же?
Жоқ, Кыргызстанда тартылган жок. Клип Москва шаарына тартылды. Москванын түштүк тарабында Токойдо. Өзүм полностью идеясы дагы меники, өзүмдүкү. Негизи клипти өтө мазмундуу кылып, сюжетин дагы чоң кылып тартайын деген, бирок баягы тилекке каршы бардыгын баягы 3 мүнөттүн ичинде батпай калат экен. Ошондуктан минимализм кылып эле, баягы кыска нуска кылып эле, түшүнүктүү кылып эле тартып койдук да мындай. Ошондо булардын сөзү, обуну, сценарий, режиссер дагы сиз, оператор да өзүңүз болуп Жок, кеткенсизби? оператор ушу Оператор эле оператор эле мен эмесмин да, калган өзүм кылдым. Негизи ушунчалык бардык эмгекти кыйын эмеспи? Жалгыз адам. Билбейм, ушу бул ырга аябай эле мындай эргүү келип, ошо Кудайым ошондой бир энергия берип койду, ошонун баарын кылганга мүмкүнчүлүк болуп, бардык жагынан кандай десем, толуктап кетти бардык жагынан. Кээде болот го, баягы идеяң бар, акчаң жок, акчаң бар, идеяң жок дегендейчи, ошо Кудайым бардык жагынан толуктап кетти да, Кудайга шүгүр. Мисалы үчүн Кыргызстанда эми өз элиңде, өз жериңде клип тартасыңбы, кино тартасыңбы, бардыгы эркин. Ал эми чет жерде тарткан кандай болот экен? Чет жерде тарткан өтө эле кыйынчылыктарды талап кылат экен, анткени клиптин жарымысы ошо Российский государственный библиотеканын ичинде тартылды. Ал жерде тартканга мүмкүнчүлүк жок. Же болбосо съемочный командаң менен келе турган болсоң, 1 сааты 100 000 рубльдан да, 1 эле сааты 100 000 рубльдан. Анын баарын баягы руководствосу менен сүйлөшүлүп, согласовывать этип убакыт кетет экен ал нерсечи. Акырын эле трубканы алып коюп койдук дагы, өзүбүздүн бир скрытый камераларыбыз бар, ошо мындай. Ошол камера менен кирип, музыка да койбой туруп, ошо музыканы өзүнүн башында ритми бар да, мендечи. Ошо менен жөн эле ырдап, оозумду кыбыратып, метип койдум. Кандайдыр бир орусча айтканда повезло. Эч ким байкаган жок. Эч ким байкаган жок, биринчиден. Сиздер клип тартып атасыздар Да, кадимкидей. элдер отурат, китеп окуп атышат чоң залында. Анан мен ошо ырдаганым дагы ошо ырдын ритмине эмесине түшүп калыптыр да. Чынында эми ал мүмкүнчүлүктү колдон учурбаш керек. Бир эле дубль болуп керек болуп жатат туурабы? Албетте, да, албетте. Эгерде кокустан да, кокустан туура келбей кала турган болсо ритмикасы. Кайра тартышка туура келмек, бирок андай мүмкүнчүлүк болот беле, болбойт беле, ал бир гана Кудайга таандык да. Скрытая камера сиздерди тартып атат деген болгон экен да, э? Ошо Бир локация дал ошол жерден болду. Кийинки локациячы? Негизи 2 жерден тарттык. Ошо бирөөсү Токойдо тартылды. Бирөөсү болсо Токойдо жеңил эле болсо керек. Бирок минус 20 градус. Россиянын суугу. Анан мен бир эле пальто менен жеңил эле кийинип, кадр жакшы чыгыш үчүнчү 1,5 саат суукта, карда жеңил кийинип алып тартыш бир аз тоскоолдуктарды жаратты. Мен операторум да колдору үшүп, мени кармапчы, штативди кармап, колдору үшүп, бир аз кыйынчылыктар жаратты, бирок өзүбүзгө, жүрөгүбүзгө жаккан кадрлар жакшы, абдан мындай сонун болуп чыкты да кадрлар. Канча убакыт созулду ошондо клип тартып? Клип тартуу эме убактысы бир неделяга созулду. Бир жума тартып. Бир жума тарттык. Китепкананы бир күндө эле биз негизи читательский билет алып, даярдыгы менен бир жума. Даярдыктары менен, ар кандай кырдаалдар менен ошо бир жума болду да. Негизи 2 күндө эле тартып кое турган нерсе да, 1 күндө эле тартып кое турган нерсе, бирок тилекке каршы ушундай. Бул клип ошондо качан соңуна чыкты эле? Анан канча убакыт элге көргөзбөй мына деп күтүп жатат? Жарым ай күтүп жатат, элге көрсөтпөй. Азыркы учурда ырдын өзүн реклама кылып жатабыз. Буюрса 6 мартта, буюрса бардык соц тармактарда, бардык жанагы стриминговый площадкалардан уксаңыздар болот. Ага чейин элестетиңиздер, ардактуу көрөрман, 6 мартты күтүп аткандар бар. Ал эми бүгүн Музыка телеканалынан сиз биринчилерден болуп көрөсүздөр. Азыр анда алгач клипти көрүп келели. Андан соң эфирибизди улантсак кандай дейсиздер? Анда келиңиз. Миллиондогон көрөрмандардын алдында өз сөзүңүз менен презентациялап өтүңүз. Айбек Бакытбеков, «Время» аттуу чыгарма. Бардыңыздарга жакшы убакыт каалайм. Көрүп, рахат алып, баа берип, кандай десем, тилек
жана батаңыздарды берип коюңуздар деп сурамакчымын. Ардактуу көрөрмандар, бир гана сиздер үчүн биринчилерден болуп Музыка телеканалында өзгөчө тарыхка бай «Время» аталышындагы жапжаңы клип Айбек Бакытбековдон кабыл алып коюңуздар. Помнишь вдвоем, как учились любить, обижали время с тобой позабыв. Удивляет, как оно может нам мстить, скажи, забывая нам наших ран исцелить. Только тебе доверил я жизнь и создал мечты, миражи. И лишь знает небо, как я люблю тебя. Ради любви прости, отпусти, пусти. Только тебе доверил я жизнь и создал мечты, миражи. И знает небо, как я люблю тебя. Ради любви прости, отпусти. Снова себе обещаю уйти, но сердце прикажет найти 100 причин. Я словно как стрелки часов лишь рисуя круги, обнимая, вижу, назад нет пути. Только тебе доверил я жизнь и создал мечты, миражи. И лишь знает небо, как я люблю тебя. Ради любви прости, отпусти, пусти, отпусти. Только тебе доверил я жизнь и создал мечты, миражи. И лишь знает небо, как я люблю тебя. Ради любви прости, отпусти. Помнишь вдвоем, как учились любить? Музыка телеканалында жаңы клип. Бектурсун Анарбеков, Апакем. Ақтабай, сенің сүтіңді кечиген қалдым апаммен. Музыка телеканалынан биринчилерден болуп көрүңүз. Музлай программасы жаңы гана жаңы эмгекке күбө болдук. Айбек Бакытбеков «Время» деп аталган чыгарма чындыгында терең сөз маани, ошол эле учурда музыкасы дагы, үнү дагы, сөзү дагы бардыгы төп келиптир. Мен сизди чын жүрөктөн куттуктайм. Менимче көрүп жаткан көрөрмандар бул сөздөргө 100% кошулса керек. Мен ишенем, толук ишенем. Анткени бул жерде баягы жүрөктөн чыккан жүрөккө барат дейт го. Ошо көп адамдын жүрөгүнөн орун алса, мен үчүн чоң сыймык жана ыраазы болот элем. Анан клипти көргөн соң алгачкы суроо эле башкы каарман кыз туурасында болот экен. Башкы каарман кыз негизи өтө жакшы модель. Бул айым менен биз жанагындай орустардын правительственный концертинен таанышканбыз. Ошол жерде иштейт болчу. Анан атай өтө өсүрдүү кыз экен. Анан менин
эмнегедир менин өзүмдүн карындашым, жеке карындашыма окшош экен да, келбети, бирок баягы орус да. Анан уялбай эле барып, можно вас пригласить на мой клип десем, да, с удовольствием депчи, ал дагы мага сый көрсөттү, урмат көрсөттү. Анан ошентип байланышып, эң башкысы бул кыз эмнегедир акысыз эле тартылып берди да. Эч кандай гонорар. Жок, өзү эле келип, модель. болбосо ошол сферада, ошол эмеде жаатта иштейт. Бирок менден бир тиын алган жок да, эмнегедир. Ошондой бир кандай десем, мистический нерселер болду да, мындай. Библиотекага барып, эч кимге айтпай, сырдуу съемка кылып, анан акы төлөбөстөн. А жалпы ушул клипке канча чыгым кетти? Вот сизге 3 мүмкүнчүлүк берем. Сиз варианттарын айтасызбы мага? Сиз ошо варианттарын айтыңыз, мен кайсысы туура болсо ошону сизге айтам. Мен азыр билбейм да каяктан азыр. Примерно. Сиз вариант айтыңыз, тескерисинче мен таап көрөм. Мейли, рубль менен санайлы, ошол подсказка болсун. Канча 1000 рубль болду деп өзүңүз ойлойсуз? 2000. 2000 рубль? Жок, 2000. Рубль менен. Рубль менен. Мен доллар менен эсептеп атпаймынбы? 2000, анда 200 000 рубль? Жок. 150 000 рубль? Жок, азыраак да. Андан азыракпы? Анда 100. Андан да азыраак болсо анда 50. Айтып жатпайм, бул клип негизи Кудайдан болду. Негизи жөнүнөн эле акчанын күчү менен кыла берген болсок, акчанын күчүнө сала берсек, балким ошо сиз айтып аткан сумма болмок, анткени клипке болгон аракеттер ошондой эле болду да. Бирок баардыгы кызыктар болгон үчүн оператор да өзүнүн кызыгы болуп, өзү дагы ошо эргүү кармап, ал дагы ошого өзүнөн өзү бир илхом болуп, өзү дагы тартылып келди. Кыз дагы өзү дагы илхом кармап, мен дагы болгон жан дүйнөм менен берилип, 20 000 эле рубльга тартылды да. Вау. 200 долларга. Бул азыркы учурда болуп көрбөгөндөй эле арзанчылык болуп калды да. Албетте, 200 долларга тартылган. Кыргызстанга ушул арзанчылыкты алып келдим мен. Буюрса баардык арзан айтып койсун. Чындыгында башында эле сиз скрытая камера, токой дегенди эле түшүнсөк болмок, бирок болгондо гана ал жакта баалар кандай экен, балким оператордун баасы 2000 доллар деп ойлоп калдык да. Айтор, кеп канча акчага тартылганда эмес, канчалаган көрөрман, канчалаган жүрөк ушул ырды угуп рахат алганда болсо керек. Андыктан мен сизге чын жүрөктөн ийгилик каалайм. Дагы да болсо жапжаңы эмгектер менен жума сайын биздин студияга келишиңизди күтөбүз. Сизге эркин микрофон. Дагы бир жолу салам жолдойм жалпы кыргыз элиме. Чоң рахмат. Аябай мындай кыргыз элим жалпысы 7 миллион чогулуп эле мени тосуп алгандай эле сезимдер болуп атат. Абдан жакшы адамдар тосуп алып, абдан жакшы адамдар жакшы маракелерге, ар кандай бир передачаларга чакырып жатышат. Жана музыка телеканалына дагы абдан терең ыраазычылыктарды билдирмекчимин, анткени биринчилерден болуп мени тосуп алдыңыздар, мени чакырдыңыздар. Жалпы жамаатыңыздарга ден соолук каалайм, ийгилик каалайм. Жана жалпы кыргыз элиме келе жаткан Нооруз менен да чын жүрөктөн куттуктаймын. Үйүбүздө тынччылык болсун, үйүбүздөн сырткары да бардык нерсе тынчтыкта жашасын дегендей. Ошо бар болуңуздар, ырыс кечиктүү болуңуздар, ийгилик коштосун баарыбызды. Айтканыңыз келсин, сизге дагы ийгиликтер болсун, бат-баттан келип туруңуз, жаңы эмгектер менен күтөбүз. Ал эми дал ушул время талышындагы өзгөчө жан дүйнөңүз менен тартылган, жазылган чыгарма сөзсүз түрдө өзүнүн миллиондогон аудиториясын табат деген ишеничтебиз. Ардактуу көрөрмандар, биз болсо багытыбызды алга карай улантабыз. Катарыбызда Арсен жаным чыгармасы менен, андан соң кийинки конок менен да таанышабыз. Ай жылдыз жанган, ай жүзүң насыл кечи. Таң болуп ачуу мен сени издедим. Толкундаса сезим дайрасы, күлүп
Жашо асылым, жаным, жаным, жанга жакыным, жаным, жаным. Bir kelgen ömür keremet suyumennen Biz bilgen köngül bir günce beden Mahabatım tunup bularım Özüm menen çeksiz çırgalım Жашо асылым, жаным, жаным, жанга жакыным, жаным, жаным. Keç түнүбүз, бир болсун күнүбүз Айтылсын кылымдарга экөөбүздүн сүйүүбүз Махабат санаты, бүтпөсүн аягы Айтылсын түбөлүккө сүйүүбүздүн баяны Жаным, жанга жакыным, жаным Canım, Жашо асылым, canım, canım, canга жакыным, canım, canım. Музлай программасы дагы да болсо сиздерге жаңы чыгармаларды сунуу менен элек. Бизде болсо кийинки коногубуз бар. Кыргыз эстрадасында өзү жалгыз мына алгачкы кадамдарды таштап, жаңы ыры менен жалпыбызды кубандырып келген кыргызымдын таланттуу уулу Бектурсун Анарбеков конокто. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кош убак кечиңиздер менен. Бирге болсун. Жана ошондой эле ыйык 12 айдын султаны болгон Орозо айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Рахмат, сиздики менен дагы. Кош келдиңиз биздин студияда алгачкы жолу. Алгач. Биринчи жолу. Ошондо ошо кесип болот экен. Буга чейин сиз группа менен ырдап жүргөм дедиңиз. Келиңиз алгач өзүңүз жөнүндө калың элге тааныштырып өтөбүз, андан соң клипке өтөлү. Буга чейин биз 2015-жылы Асаба деген топту түзүп, 3 бала. Топ түзүп, анан ошол 2025 жыл аралыгында иштегенбиз. Ага чейин ошой 6-7 ыр жазганга жетишкенбиз. Группа менен биргеликте. 2 клип тартканга жетиштик. Анан ошондой эле КТРК музыканын жылдын мыкты тобунда финалист болгонбуз 2018-жылы. Андан кийин эми ар кандай жашоодо ар кандай шарттар болот экен. Ошо менен ортодо группа чачырап кеткен. Контракт бүттү. Контракт жок, биз контракт эмес, бул жерде биз студент кезде. Биз группалаш болчубуз. Ошол кезде эле ошол баягы группа окуунун күчү менен чогуу чыгып жүрдүкпү, балким. Кийин чачырап кетти. Демек, соло алгачкы чыгарма, алгачкы клип. Андан бери ортодо 6 жыл тыныгуу болуп калды. Эми 6 жылдан кийин эми соло түрүндө жеке өзүм эми аракет кылып атам. Буюрса жеңди төрүп киришип баштаган экенсиз. Ийгилик каалайлы. Анда келиңиз жаңырга өтөлү, Апакем чыгармасы.
ырдын жазылышы, ырдын тарыхы. Апакем деген ыр бул менин өзүмдүн тагдырым десем болот. Бул мен өзүмдүн башка жактан алган эмесмин. Сөзү обону өзүмө таандык. Сөзү да обондагы бул Сөз да жазасыз, обон да жазасыз. Обон да жазам. Бали. Бул ырдын жазганыма көп жыл болду. Бир 3-4 жыл болсо керек. 3-4 жыл көптөн бери бул ырды негизи элге бөлүшөм, кандай кылып бөлүшөм деп жүрүп, анан быйыл ошол 2026-жылы бысмылда дегенде январь айында ошол жазып баштадык. Анан клип тарттык. Демек 3-4 жылдан бери жан дүйнөңүздө орун Жан алган дүйнөдө чыгарма. жашап жүргөндөр. Бышып турган, 4 жылда даяр болгон чыгарма экен. Эми келиңиз клипке өтөлү. Клипке Апакем деген ырды Ким тартты? Сценарий кимге таанды? сценарийдагы Режиссер. сценарийдагы өзүмдүкү. Ал дагы режиссер да сиз болуп ар тармакта айтып атпаймынбы? Жигитке баягы 70 өнөр аздык кылат дегенде. Сиз жөнүндө турбайбы? Сиз мен өзүмдүн тагдырым деп өзүм баяндабасам ким баяндайт меники? Сценарий бүт болун өзүм тарттым. Клипти болсо бизде досубуз, чыгармачылыкта досубуз көп клиптер тартып жүргөн Айберген деген жигит тартты. Ырды болсо Тайыр Исманалиев деген досубуз жазды. Аранжировкасы жана ошондой эле голосто запись кылганы ошол жигитке таандык. Бул ырды эми таржымалын айта турган болсок, мен 6,5 жашымда атам кайтыш болуп кеткен. Бул дүйнөдө кайтыш болуп кеткен. Кийин мен өзү эмеде үй бүлөдө 5 бир тууганмын. 5 бир туугандын эң кичүүсү. 4 кыз, 4 эжем бар. Анан эң кичүүсү менмин. Көптөн баягы үмүт кылып күтүп, баягы манасты күткөндөй эле күтүп 7 жылдан кийин мен төрөлгөм да. Анан ошентип жүрүп, анан кийин атам кайтыш болду. Бизди бешөөбүздү жалгыз апам бакытты, бизди чоңойтtu. Кийин жүрүп, анан апам 2014-жылы апам да кайтыш болуп кетти. Ошентип анан эми апага бала жакын болот экен да. Ооба. Жакын болот экен, анан апамды жоготкондо мен кандай десем, бул дүйнөдөгү эң алгачкы, эң мындай жашоодогу эң маанилүү байлыгымды жоготкуптум да. Ошентип кийин мен бул жака шаарга 2015-жылы келип окууга тапшырып калдым. Бибисара Бейшеналиев атындагы искусство университетинде хоровой, хор дирижер деген факультетинде окуп калдым. Ошол жакта жүрүп жанагы группадагы балдар менен тааныштык. Жан дүйнөмдө баары бир ушул нерсе негизи өксөп жүргөн бар болчу да. Ушул апам жөнүндө, атам жөнүндө бир ыр чыгарсам. Анткени менин тагдырыма окшогон адамдар аябай көп экен. Бул ырды жазып калгандын себеби дагы ата-энеси барлар ошол ата-энесинин көзүнүн тирүүсүндө сыйласын, ата-энесинин баркын билсин, кандай болот деген нерсени биз чагылдырып көрсөтүп бердик. Чындыгында эң эле мазмундуу, эң эле жүрөктүн түпкүрүнөн ала турган темалардын бири. Клиптин тартылышында өзүңүз баш көз болдуңуз да, сценарист сизге таандык болгон соң. Албетте. Башка каармандарчы? Башка каарман ал жерде мен өзүм эле ырдадым. Андан тышкары бул трековый вариант деп коет экен, бул клипмейкерлердин тили менен. Трековый вариант, анан сюжетный вариант деп коет экен, биз трековый вариантты тандадык. Ал жерде виолончель ойногон кыз болду, Айтпөө деген. Ал кызга дагы ошо убакыттан пайдаланып Айтпөөгө терең ыраазычылык. Ал кыз дагы ошо колдо байке тартылып берейин деп эмеге тартылып берди клипке. Бул жерде эми клиптин сюжети мындай болду. Бала ошол өзү өсүп чоңойгон үйгө кийин ошол үй бая ташталып, каралбай калып, айылдагы үй. Ал шаарга кетип калып, кийин эрге жетип, анан ата-энесин сагынганда адам эмне кылат? Алгач өзү ошо чоңойгон үйгө барат. Анан ошо үйгө барса, үй каралбай калган, үйдүн сыртынан карап кейип, анан үйдүн ичиндегилерди көрүп, үйдүн ичинде эч нерсе жок. Виолончель болсо бул үйдөгү бир аураны дагы ойноп берди деп айтсак болот да. Жеткирүүчү, жардамчы мындай айтканда. Бул жерде ошол сюжет ошол ата-энесинин сүрөттөрүн карап, өзүнүн чоңойгон күндөрүн эстеп, апасын, атасын жоктоп, ошол үйдөгү сагыныштарын ошол жерден мындай айтканда муңдап ырдады деп айтсак болот. Келиңиздер анда ушул сөздөрдөн кийин дароо клипти көрүп келбесек болбойт. Калың элдин алдында өзүңүз анда презентациялап өтүңүз. Апакем
Бектурсун Анарбеков, сөзү обону өзүмө таандык. Анда эмесе сиздерге тартуулайбыз. Ардактуу көрөрмандар, биринчилерден болуп музыка телеканалында дал ушул өзгөчө жан дүйнөдөн орун алган теманы сиздер үчүн толук кандуу өз колунан даярдап келген Бектурсун Анарбековдон Апакем чыгармасы сиздер үчүн. Жер бетинде болуп турчу сулуулук, апам менен чогуу кеткен сурулуу. Күндөй сымал мээрим төкчү энекем, балдарына тегиз чачып жылуулуу. Капа кылып канча ката кетирди, сарсанага салып сени кейитти. Эне деген сенин ыйкатыңа, татыбаган улуңду сен кечиргин. Апакем, менин апакем, эмгегим айга күнгө тең. Актабай сенин сүтүңдү кечигип калдым апам мен. Айды уялчы сенин сулуу жамалың, бүркөлчеле атам дездеп кабагың. Жалгызсырап күнү түнү уктабай, агар деле алтын көкүл самайың. Апакебай тынчалдыбы көңүлүм, мени ойлоп оруч эле жүрөгүм. Сана тартып сен мен үчүн уктабай, кирпик какпай ойло дайым жүрчүсүң. Апакем, менин апакем, эмгегим айга күнгө тең. Актабай сенин сүтүңдү кечигип калдым апам мен. Апакем, менин апакем, эмгегим айга күнгө тең. Актабай сенин сүтүңдү кечигип калдым апам мен. Алтынга дагы алмашкы сапалар үчүн арналган дал ушул мыкты музыкалык чыгарма биринчилерден болуп биргеликте көп болдук. Бектурсун мырза, дагы бир жолу куттуктайбыз. Жаңы клип, жаңы ыр, көптөгөн көрөрмандардын жан дүйнөсүнөн орун алган мыкты ырлардан болот деген ишеничтебиз. Чоң рахмат. Албетте бул ырдын эми айтып атпаймынбы, жана айткандай эле жан дүйнөдө жашап жүргөнүнө көп жыл болду. Эми бул ырдын балким бул ырга эми материалдык жактан көп нерсени сала албасак дагы, бирок бул эң негизгиси жан дүйнөдө баягы жүрөктөн чыккан ыр жүрөккө жетет дейт. Эң негизгиси бул ыр жүрөктөн чыкты. Биздин жеке бул жерде мен өзүмдүн тагдырымды эле көрсөтүш эмес. Максат бизге жана жогоруда айткандай, ата энеси бар туруп, ата энесинин көзүнүн тирүүсүндө сыйлабагандарды мен эми көрүп эле жүрөбүз.
ата энесин даже мисалы карылар үйүнө тапшырып койгондор бар. ооба. Ошондойлорго бир чоң бир сабак болсун деген максатта ушундайларды жаздык. Максатыңызга жеттиңиз. Эгерде ошондой адамдарга ушул ырыбыз жетип жан дүйнөсүнө, ушул ырдан кийин ата энесин сыйлаганды баштаса, Ушул демек чоң демек жеңиш болот. биздин максатыбызга жеттик деген нерсе. Ооба, чоң жеңиш болот дейли. Эми буюрса, жогоруда айтып калдыңыз, 6 жылдык кыйсалуудан соң эми бел байлап кайрадан чыгармачылык жолго аттанып баштадык деп. Келиңиз эми буюрса алдыда койгон пландарыңыз. Алдыда койгон пландар эми канча жылдан бери, ушу 6 жылдан берки биз баягы адам ушундайбыз го. Точно эми эртең кылам. Эми бүгүн кеч болуп калды, эртең кылам деп отуруп, мынакей 6 жылды созуп отуруп. Эмнеге созуп жүрдүңүз ошондо 6 жылды? Эми 6 жыл Бул 4 жыл мурун эле жазылган ыр болсо, дагы буга чейинки ырларыңыз бар болсо, сактап жүргөн. Бул эми жашоо турмушта ар кандай нерселер болот да. Жашоо турмушта ар кандай нерселер болот. Ошонун нерсеси менен балким кармалдык окшойт 6 жылдан бери. Эми бирок 2026 жылдан баштап Кудай буйруса жеңди түрө кириштик. Бунун артынан дагы экинчи келүүбүз күтүп атат. Тартып койдуңуздар. Тартып уже күтүп атабыз. Кудай буйруса. Буюрса кайрадан эле конокко. Кудай буйруса кайрадан эле бул жака конокко келет окшойм. Бат каттап турат окшойм бул жака. Баймай келип туруңуз жаңырлар менен. Анан эми жылдын 2026 жылдын этегине чейин балким сөзсүз бир ырыбыздыбы же болбосо билбейм кандай болбосун бир ырды хитке айландырып жылдын мыкты ыры же болбосо жылдын мыкты ырчысы деген бир наамга алайын деген жакшы ниеттер бар. Айтканыңыз келсин, омин дейли. Музыка сыйлыгында сиздин атыңызда дал ошол катарда болсун, жеңишке да жетиңиз дейли. Анан бул жылга буюрса пландар катуу экен. Сиз өзүңүз эми иштеп баштадыңызбы же продюсер менен биргеликте менеджер? Жок, эч кандай продюсер, менеджер жок. Өзүм эле жекече. Өзүңүзгө хан, өзүңүз бий. Бирок эми эгерде Кудай буйруса дагы алдыда менеджер, мен продюсер болбосо дагы менеджер менен иштешебиз деген үмүт бар, Кудай буйруса. Азырынча бардык нерсени өзүңүз. Ооба, маселе өзүм. Эң алгач эле клипти тарткан соң кимге көргөздүңүз? Бул ырдыбы? Эң биринчи эле бул ырды мен өзүмдүн келинчегиме көрсөттүм. Азыр келинчегиңиз бизди көрөт атабы Келинчегим эфирде? көрүп атат. Келиңиз анда жан дүйнөдөгү жакшы сөздөрдү арнап Менин келинчегим Чолпон. Бул менин эң биринчи мындай айтканда менеджерим десем болобу, эмне десем болот, костюмер деп коет, эмне деп коет. Бардыгы. Эми мотивация да берген адам ошол келинчегим Чолпон. Мен сени жакшы көрөм. Ар дайым ар тараптан мени колдоп келесиң. Сага терең ыраазычылык. Эң санын. Биз да сизге Чолпондон ийгилик каалайбыз. Анда келиңиз анда. Кенен болгон жан дүйнөдөгү ойлоруңузду эми калың элге. Эркин микрофон. Чоң рахмат. Эмне дейбиз? Азыр биз ыйык 12 айдан султаны болгон орозо айында турабыз. Баарыңыздарды биринчиден орозоңуздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кармап жаткан орозоңуздар кабыл болсун. Ошондой эле биздин Кыргызстаныбыз азыр өнүгүү жолунда. Кыргызстаныбыз дагы мындан дагы токтобой өнүгө берсин. Ар бир үйгө тынччылык, бейкутчулук болсун. Ошондой эле ушул ырды угуп, ата энеси бар адамдар өзүңүздөрдүн ата энеңиздердин көзүнүн тирүүсүндө сыйлап, ошолордун буту колун жууп, өөп таманын көзүнүн тирүүсүндө сыйлап алыңыздар демекчимин. Ошондой эле жалпы музыка телеканалынын жалпы жааматына терең ыраазычылык. Ушинтип бизди 6 жылдан берки мындай айтканда туңгуюк деп айтсак болобу, эмнеден соруп чыгып, бизди эң алгач ушул сольный вариантта да бизди көрсөтүп аткан, алгачкы тушообузду кесип атканыңыздар үчүн терең ыраазычылык издейм. Биз сизге да рахмат айталы, чыгармачылык ийгиликтер буюрса, дал ушундай маанай менен, мотивация менен баштаган жолуңуз даңгыр болсун дейли. Ардактуу көрөрмандар, бүгүнкү күндүн эсебинен биз сиздер менен коштошобуз. Музлайф программасы кызматта болгон мен Айзада, жалпыңыздарга мыкты кеч каалайм.